Cemal Seydahmatova kalın elge samancının jolu, Abir Keçirbet, Ak Bozat, Kılım Karıtar Bir Gün, Atella sıyaktuu köptögön spektaklerde rol jaratıp, mıkты aktrisa katar tanılgan. Al bir gana türkün kaармандардын образын жаратып тең болбостон 1990 жылы Туңгуш театры негиздеп көркөм жетекчиси катары жаш таланттарга устат болгон. Жаңы мамлекеттин жаңы театры болсун деп өзүнчө Туңгуш театрын түздү. Кандай бир жаңылык алып кирсе экен деп. Себеби дегенде бизде жаңылануу процесстери башталды ошол жылдары. Ошондо Туңгуш болуп, өзүн өзү асырап, өзүн өзү багып, өкмөттүн гана моюнуна отуруп албастан, ар ким өзү өзүнө багалы дегенде Туңгуш театрын түзүп, ошону менен бир театрды башка мамлекеттерге ушул бир таанытайын деген максат менен Египетке, Колумбияга, кайсы гана мамлекеттер барып келбедиги. Ошондой эле ал кыргыз киносунда да чоң из калтырды. Анын бул тармактагы ролу 1958 жылы тартылган Алыскы тоолордо тасмасындагы Зиягүлдүн образы болгон. Бул жаатта жемиштүү эмгектенип Караш-караш окуясындагы Хатчанын, Улан фильминде Фатиманын, Ал эми Агылбирсин тукумунда Бегайымдын ролун аткарган. Ты забыла, чья ты жена? И сколько вокруг тебя глаз? Актриса жалпы жонунан 20'dan ашуун тасмага тартылып көптөгөн өнөр адамдарына үлгү боло алды. Ал башкалардан уюштуруучулугу, эмгекчилдиги менен да айырмаланып турган. Сахнада өзгөчө толкуп турган, мындай бир керемет образдарды жараткан жеке өз болчу. Негизи эле Жамал эже бул чыгармачылык тараптан болобу, башка уюштуруучулук тараптан болобу, ушу жанытпай иштеди да, өмүрүн акырына чейин иштеди. Такыр чарчоонун да билчи эмес. Өмүрүн чыгармачылыкка арнап, бирок актрисалык билим албаган талант Курманжан Датка тарыхый тасмасында Курманжан Датканын образын жараткан. Бул анын тасма таласындагы акыркы ролу болуп калды. Ведомо ли этой почтенной женщине, что она останется в истории? Эта женщина сама история. Кыргыз киносу менен театрынын залкары Жамал Сейдахматова орто мектепти аяктагандан кийин Москвадагы Жеңил Өнөр Жайын институтуна тапшырат. Бирок окуу жайды экинчи курста таштап, актрисалык жолду тандап кеткен. 1957 жылы учурдагы Токтоболот Абдымомунов атындагы Кыргыз улуттук академиялык драма театрына келип, Муратбек Рыскулов, Сабира Күмүшалиева сыяктуу залкарлардан таалим алып, өнөр жолуна кадам таштаган. Жамал Сейдахматова кино менен театр өнөрүнө кошкон салымы үчүн 1970 жылы Кыргыз СССРнин эмгек сиңирген артисти, 1976 жылы Кыргыз СССРнин эл артисти наамдарын алган. Ал эми 1986 жылы Токтоболот Сатылганов атындагы мамлекеттик сыйлыгына татыса, 2003, 2019 жылдары 3 жана 2 даражадагы Манас ордени менен сыйланган. Маркумдун сөөгү эртең Бишкектеги Ал Арча көрүстөнүнө коюлат. Атабек Баймурзаев, Бакыт Кыязов, ЛТР Бишкек шаары.